Баланын төрөлүшү, анын алгачкы кадамдары, эр жетүү, үйлөнүү, Астана мюзикл театры казак элинин көп кылымдык салт-санаалар менен үрп-адаттарынын өзгөчө кооздугун жана өз алдынчалуулугун көрүүчүлөргө тартуулады. Борбордо көптөн күткөн шаңырак музыкалык спектаклинин бет-ачары өттү. Айта кетсек, боз үйдө орун алган уникалдуу спектаклге театр артисттери жарым жыл даярдык көрүшкөн. Когда была подготовка к мюзиклу, получается... Мюзиклге даярдык учурунда бардык кийим-кечилер боюнча хореограф, режиссер, костюмерлердин макулдугу менен иш алып барылды. Алардын бардыгы артисттердин образдарын болушунча ачып берүүгө аракет кылышты. Менин образым кыш болду. Образы артистов. У меня образ зимы. Улуттук аспаптарды, азыркы заманбап хореография менен бирге элдик ырларды айкалыштыруу көрүүчүлөрдү байыркы көчмөн цивилизациясынын образынан жана символдорунун дүйнөсүнө алып барды. Так как это музыкальный жанр, музыкальная пьеса, музыка непрерывно должна от и до. Бул музыкалык жанр, музыкалык пьеса болгондуктан музыка менен ойноо башынан аягына чейин үзгүлтүксүз болуусу керек. Ошондуктан бул абдан кызыктуу жана эсте каларлык. Борбор Азия өлкөлөрүндө Астана мюзикли чындыгында жаш долбоор, бирок бул долбоорго көп күч жумшалып жатат. Менин оюмча ал чет элде өзүн татыктуу көрсөтөт. Очень много силы потрачено на этот проект. Я думаю, оно достойно покажет за рубежом себя. Жакын арада Астана мюзикл театры көчмөн калктын тарыхы менен салт-санааларынын өзгөчөлүгүн көрсөтө турган тажрыйбалык перформанстарын тартуулоо үчүн чет элдик гастролдорго барууну мерчемдеп жатат.